Ассаламу алейкум, урматтуу дыйкандар! Биз мына биде жыйнап аткан кезибиз. Биз биринчи орумда дагы, экинчи орумда дагы Байдыйкандын Унимакс деген жер семирткичин бергенбиз. Жалбырак аркылуу жакшы пайда берди да. Биринчиси да аябай жакшы пайда берген, экинчиси де дагы өсүп калгандан кийин, бир 20-30 сантиметр өскөндөн кийин дрон аркылуу бердик эле. Экинчи укосубуз менен биринчи укостун айырмасы где-то 30-35 түп берди да. Биринчи орумда 250дөн берген болсо, экинчисиде 210-15тен берип атат. Жакшы экен. Азыр эми ушу, кудай кааласа, дагы бир 20 сантиметр өссө, үчүнчүсүгө дагы берели деген ниет бар. Ошондой деп пландап атабыз. Унимаксты бергенибизден кийин экинчи орумда 40 күндө толук жетилип, баягы биде, анан гүлдөп, аябай эме болду да. Сонун болгондон кийин анан ордук да. А бизден мурун кошуналар бизден мурун оргон болсо да, биздики ошолорго кубалап жетти да, себеби биз алардан кийин оргон болчу. Ушу Унимакс жакшы экен, буюрса. Кошуналар канча алды? Кошуналардыкыны сурабаптырмын, бирок биздики кубалап жетти да ошо орумгачы. Бизден мурун оргон болчу, биз азыр олор менен тең ордук да. Биз бул экинчи орумга дагы Унимакстын бергенибиздин айырмасы бир кошуналарыбыз менен билдик да. Кошуналарыбыз берген жок, алардыкы 185тен бериптир, гектары 185 түптөн бериптир, а биздики 210-215тен берди да. Азыр ошо кошуналарыбыз айтып атат: «Эми үчүнчү укоско берсеңер, бизге да айткыла, биз дагы чогуу себели», — деп атат. Эми буюрса, кошуналарыбыз дагы үчүнчү укоста себет. Бир 20 сантиметр өсүп калганда, буюрса, үчүнчү укоско дагы Унимакс себебиз.